Көтөрүп сыйлаган урматы менен. Дагы бир чындык окуя, урматтуу мусулман бир тууган. Британияны билесиздер, э, Англияда имам ушундай кооз үгүт насаат кылган дааватчы имам экен. Имам даават кылам, үгүт кылам дейт. Мечиттин жанында дейт, баягы акыркы бекет, автобустардын конечный эмеси экен, турагы. Бир күн жумага келе жатам дейт. Мамлекеттик машинеге чыктым, автобуста келе жатам дейт. Акын төлөсөм, мага дейт, 20 цент ашыкча берип койду дейт. Сдачаны кайтарымда канча ашыкча бериптир? 20 цент ашыкча мага колума түшүп калды дейт. Тыйын да дүнүйө. Имам айтат: шайтан васваса кылып, бербей эле кой деди дейт. Жок, бул ашыкча, мунун акы кайтар деди дейт ичимде дейт. Дагы ичимде шайтан мага васваса кылып мындай дейт: Чоң Англия деген мамлекет болсо, ушул мамлекеттин тынчтыгы үчүн, биримдиги үчүн, ынтымагы үчүн сен да кызмат кылып атасың. Берген айлыгы сага жетишпесе, бул мамлекет сага нормальный айлык бербесе, 20 цент менен эмне, Англия байып кетмекпи? А сен да кайта кайтарда дагы төлөйсүң, дагы бир кайтып кеткениңе жетет. Ушундай васваса болуп баштады дейт: берсемби, бербесемби? Акырында чечимди бербейин дедим дейт. Чындыгында эле эми 20 тыйын менен дейт, мамлекет өзгөрүп калабы деп. Берди, берди да мен бул. Бирок келип автобустан түшөр кезимде, конечный эме дейт, чыдаган жокмун да, баягы 20 центти шофердун колуна бердим дейт. Сен сдачаны бергенде могу ашыкча болуп калды, кайра алгын, бул сенин акың дедим дейт. Десем, карап туруп: «Сен могу мечиттин имамысың а?» — деди дейт. «Мен дайым жума келип сенин сөзүңдү угам», — деди дейт. «Мен христианмын, бирок сенин сөзүңдү уккан сайын исламдын баалуулугун, исламдын тазалыгын, исламдын кандай улуу диндигин угуп келе жатам. Ушул жумага келип, ла илаха иллаллах, Мухаммадур расулулла деп иманды кабыл алсам, исламга кирсем деген ниетим бар эле. Карасам, күзгүдө сен чыгып калыпсың. Жок, барбастан мурда имамды сынайынчы деп, 20 цент ашыкча бердим эле. Имам ошол жерде үшүмдөн чыгып жыгылдым дейт. Жыгылган себебим эмне? Өзүм айттым: эй, 20 центке динди сатмаксың, шайтандын васвасасы менен 20 цент менен бирөөдүн дозоктон кутулуусу да себеп болбой калат элең. Диниңди, исламды 20 цент сата турган сен белең?» Бир топко чейин өзүмө келип ыйладым дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, менде болгон нерсе сенде болбосун деп имам муну өзү жазып жеткизип атат. Караң, урматтуу мусулман бир тууган, негизги маселе биздин иманга, исламга эмне экен? Биздин адеп ахлакыбыз, жүрүш турушубуз. Жанагы мен айткан Малайзияга, башка ошо мусулмандардын адеп ахлакы менен ислам жетти. Биз бүгүн, иншалла, исламда, иманда таза болсок, мамилебизде таза болсок, мекенге болгон, айлана чөйрөгө болгон кызматыбызда таза болсок, иншалла, исламдын келечеги өтө кенен.